Бул жалпы имарат азыркы күндүзгү убакытта күндүн энергиясы менен толугу менен камсыздалат да. Себеби дегенде биз күндөн электр энергияны алуу жабдуусун чатырга орнотурганбыз. Бул кеңсе толугу менен кадимки тутумдан келген электр кубатынан көз карандысыз. Орнотулган атайын жабдыктар күн нурунан 7 киловаттка чукул электр кубаттуулугун иштеп чыгарат. Маселен, жылуулук насосу кышында жылытса, жайында салкындатат экен. Жабдуунун өзүн орноткондон кийин күн энергиясынан, мисалы үчүн, биз күн бар убакытта ысык сууну бекер алабыз. Ошондо азыркы учурда биз офисте колдонуп жаткан суубуздун бардыгы бул күндөн алынган бекер энергия болуп эсептелинет. Кечки убакытта мынакей ушул бак космонавтикасына кирево деп коет, ушул жерге келип топтолгон суу, биз бул суудан ошо күн жок болуп калгандан кийин бул жерге топтолот дагы, ушул жерден биз пайдаланып алабыз. Учурда дүйнө жүзү электр энергиясын тиешелүү ресурстарды үнөмдөө менен алек. Бул жаатта глобалдык программалар иштеп, жарандарды жоопкерчиликтүү болууга үндөөдө. Себеби климат өзгөрүп, өзгөчө суу таңсыктыгы таасын байкала баштады. Энергетикасы дээрлик сууга көз каранды болгон өлкөлөр электр кубаттуулугун иштеп чыгуунун альтернативдүү жолдорун караштырып, жарандары болсо жок дегенде кышка жакын жашаган турак жайын жылуулашы зарыл. Мындай кадам менен 50%га чейин үнөмдөө мүмкүн. Үйдү жылуулаш керек, мисалы үчүн үйдүн баягы дубалдарын, шыптарын, эгерде терезелер мүмкүн болсо алмаштырып, мүмкүн болбосо ошол эле мисалы үчүн резиналарын алмаштырып, ошо инфильтрация болгон суук кетирген жерлерди азайтыш керек депчи. Андан тышкары ошол эски мештерди дагы алмаштырып, жаңы мештерди же болбосо газга өтүү мүмкүнчүлүгүн караштырыш керек. Мүмкүнчүлүк болгон адамдарга биздин ошо дагы кеңешибиз күндүн энергиясынан баягы электр энергияга чыгарганга атайын жанагы чатырдын үстүнө коюлган системаларды орноштурууда. Деги эле энергетика тармагындагы эски тамтыгы чыккан жабдыктардан улам жоготуулар келип чыгат. Адистер тармактагы жабдыктарды 60%дайын жаңылоо керектигин айтышат. Ал өз кезегинде миллиондогон каражаттар. Ага азырынча өлкөнүн чама чаркы чак келбей турат. Азыр даярдык 85%га жумуштар аткарылды. Октябрь айынын аягына чейин жумуштар толугу менен аткарылып бүтөт. Жабдуулардын баарын капиталдык учурдагы оңдоолордон өткөрүп бүтөбүз. Күз мезгилине кирердин астында андан сырткары жаңы электр жабдууларды коюп алмаштырып атабыз. Мисалы 220 аларча көмөк жордонуна 200 мегаволт амперлик автотрансформатордун ордуна 250 мегаволт амперлик автотрансформатор алып келип койдук. Өлкөдө электр энергиясына болгон тартыштык жылдан жылга өсүп барууда. Буга калктын жана жаңы турак жайлардын санынын көбөйүшү себеп. Акыркы 2-3 жылдан бери тартыштык 3 миллиард киловатт сааттын тегерегинде болуп келүүдө. Акмарал Сабатаар, Эсентур Абыкеев, Алатоо 24.